Каракулжа райондук маданият үйүнүн директору, белгилүү обончу аткаруучу Акбаралы Тукаевбыз. Ассалам болуп кетейин деп коюңуз. Саламатчылык. Улан таңыңыз менен. Рахмат өзүңөргө дагы. Борбор калаасыга келип, элдин баягы мөндө ашуудан берген отчетим дегенде элге бир жакшы бир концерт маанай тартуулайын деп камданып турган экенсиз. Анан учурдан пайдаланып агабыз да, атайын алыстан келсе бир ырынуга ал деп анан студияга чакырдык. Мына ошол да тоолук кыргызбы деген Өмүркул Кулумбаевдин сөзүнө жазылган ырыңыз 90-жылдары жарык көрсө дагы бүгүнкү күнгө чейин күн сайын жаңыланып элибизге ырдалып тартууланып келет. Ушул ырдын жаралышына биз аябай кызыктарбыз. Бул ырдын жаралышы мындай жөнөкөй эле. Бир сөзүн айтканда бул сөз сөзүн гезиттен алган, гезиттен. Анан бул оондун сөзү мурун башка эле. Анан ал сөз мен өзүм көңүлүмө отурчу эмес, бирок гезиттен көрүп калдым да, коюп көрсөм мындай отурду да. Оо менен сөз төп келишти дегендей. Анан ошодон улам анан ырдалып калды булчу. Анан бул ыр ушунчалык мен элдин жүрөгүнөн орун алат деп ойлогон эмесмин жаңыдан жаратканда. Кийин ушул элдин жүрөгүнөн орун алып элге жагып дегендей. Обончулугуңуздун башаты дагы ушул кыргыз дүйнөсүнө арналган экен, э? Ошол да тоолук кыргызбы. Ошол да тоолук кыргызбы деп Өмүркул Кулумбаевдин сөзү ошол. Анда уруксат болсо ушуну аткарып берсем. Жакшы болот. Жадырап кымыз ичпесе, ошол да толук кыргызбы. Ардактап кары күтпөсө, кыркырда жылкы кишине, казанда турбаса бышканы, ошол да толук кыргызбы. Балдары миндесе, балдары миндес, небере миндесе кызыры. Дары беш көкүл өрбөсө, конокко кой союп бербесе, ошол да толук кыргызбы. Калпагын башка кийбесе, кыркырда жылкы кишине, казанда турбаса бышканы, ошол да толук кыргызбы. Балдары миндесе, балдары миндес, небере миндесе кызыры. Көздөрү жадырар жылдыздуу, дүйнөсү бурулсуп күл жеттуу, чолпондой ачар жанбасай. Айтчошо толук кыргызба, кыркырда жылкы кишине, казанда турбаса бышканы, ошол да толук кыргызбы. Балдары миндесе, балдары миндес, небере миндесе кызырык. Балдары миндесе, балдары миндес, небере миндесе кызырык. Балдары миндесе кызырык. Бале. Өзүбүз сүйүп аткан ырды ошол автордун аткаруусунда угуу дагы биз үчүн абдан жаңы болду. Рахмат. Экеси. Экеси жаңы болду. Акбарал агай, бул деген чыкканда 22 жаштагы жигит экенсиз. Анда аккордеонду канча жашта алган болосуз ошондо? Аккордеонду эми кичинебизден эле, бардыгы эле аккордеон ойногондор айтат, кичинемден эле деп. Менде эле ошо кичинемден, жашымдан эле мектепте окуп жүргөндө эле үйрөнгөнбүз. Андан кийин университетте окуп спец аккордеонду окудум да. Негизи обончунун, ырчынын багын бир эле ыр ачып коет экен да. Ошол да толук кыргызбы деген ыр аркылуу сизди бүтүндөй кыргыз элибиз тааныйт эмеспи? Андан кийинки жаралып аткан обондор жөнүндө да айтсаңыз, кайсыл темаларга кайрылдыңыз? 30 жыл ичинде. Мен ушу башында патриоттук ырларды жазып жүрө бердим, обондорду. Ошол да толук кыргызбы, туулган жерим,
Бөлүм бөлү кыргыздар деп анан сүйүү тууралуу чыгармаларга, темаларга кийинки убакта кайрылдым да. Көрсө лирика деген керемет бар турбайбы? Лирика деген бул башка экен да, ошондо жакшы оңдор чыгат экен да. Жакшы. Ооба. Анан алырлардын тагдыры кандай болуп атат? Эми мен негизгиси сөзгө басым жасайм да. Ар бир эле акын менен иштешпейм, бирок ар бир акындын баягы жазган чыгармаларын карап, кайсы акын болбосун, ал аты чыккан акынбы же жаңыдан баштаган жазуучубу, сөзү жакшы, күчтүү болсо, мен ошого аракет кылам да оон жазгангачы. Анан оон жараттыңыз, анан элге жеткирүү жагы жөнүндө. Элге жеткирүү жагы эми баягыл биздин убакта 90-жылдары кандай десем оңойроок эле да. Азыркы заманда бир аз кыйыныраак болуп атат. Жазылган чыгармалар көп. Бирок анан эми бул алыста турганыбыздан бир борборго келиш дагы бир атаандаштык күч деңиз. Атаандаштык күч, азыр баягы орусча айтканда конкурент ага күчөп атпайбы? Эми негизгиси эртеби кечпи жакшы чыгарма жерде калбайт деп ойлойм. Эми мына саналуу күндөн кийин өзүңүздүн чыгармачылык концертти берейин деп туруп турусуз Борбор шаарыбызда. Анан ошондо аткарылбаган өзүңүз айткандай элге жеткирсем экен деген оондордун да даярдалат го буюрса. Буюрса, ооба. Ошо даярданып жатабыз. Азыр баарыбыз ушу мени колдогон кесиптештер, агалар, инилер баары жапатырмак жардам берип азыр ушу репетиция кылып атабыз, даярданыпчы. Ошол да толук кыргызбы деген бир элге кеңири тараган жакшы оонуңуз бар, дагы башка ырларыңыздан ырдайт элек деген сизге кайрылган, сиз кызматташкан ырчылар кимдер? Көп андай. Ошо өзүбүздүн Ошто, Борбордо да бар. Эми бир тобурларым мына элге белгилүү ырчылар Лира, ушулар ырдап жүрөт. Гүлзат Батырканалар ырдап жүргөн, дагылар ырдап жүрүшөт. Самара Каримова азыр ушул да толук кыргызбын аябай жакшы ырдап койду. Теңир тоо таланттары дагы ушул ырыңызга кайрылып турбайбы? Ооба, теңир тоо таланттары да буюрса алар да катышат деп турам, Кудай кааласа. Буюрса. Келет. Жаңы оондордон дагы бирди уккубуз келип атат. Абдан жакшы болот. Жана айтып кетпедимби? Сүйүү тууралуу темага кийин кайрылдым деп. Ушулдан бирди аткарып берейин. Токторбай Жунусовтуку Селкиге деген чыгарма бул. Жакшы. Кайрадан эздин жүрөктүн ай кырчылдай жашты курактай. Эстечи күндөр өткөндө чачыңдан сылап өпкөндө чакандай сууну төккөндө кетпечи бир аз тургун деп ай чакандай сууну төккөндө кыялай басып сен кетти кыйнап бир жанды дертеттен кылгырып көзгө жашадым ай кыйладан кийин мен кеттим кылгырып көзгө жашадым ай кыйладан кийин мен кеттим кылгырып көзгө жашадым кыйладан кийин мен кеттим.
Колчалар. Сан, Азамат. Мына Кудай буйруса концертти берип, анан өзүңүздө мына кесиптешим башында айткандай Каракулжада маданиятка салым кошуп келаткан экенсиз. Ал жакта бир атайын жетекчилик кызмат толтурупсуз. Анан ошол жактагы бир жетишкендиктер балким сиздердин кылып аткан жумуштар тууралуу бир аз азын алак. Бизде азыр Каракулжа райондук маданият үйүндө жетишкендик жакшы десем болот. Биринчиден ошо Каракулжа маданият үйүн ремонттон өткөрүп алдык. Андан кийин жалпы ушу айылдын маданият жактан тейлөөдө бир топ жакшы иштер болуп атат. Эл менен иштешүү, элдерге кыдырып концерт берүү дегендей. Илгерки сөзүн айтканда гастроль жасап азыр жакшы. План толтуруу кадимкидей мамлекет. План толтуруу дегендей. Жетекчилик кызматтын жоопкерчилиги чоң да. Анан жеке чыгармачылык менен иштөө кандай болот сизде? Эми ар кимге ар кандай. Мен ушу эки жакты тең алып кетишке аракет кылып жүргөн учурум азыр. Эми ал шылтоо эле болуш керек, бир тараптуу болуп алган болбойт. Каалоо болсо кар кетет дечү эле. Ооба, каалоо болсо кар кетет дегендей. Ийгилик каалайбыз сизге, чыгармачылык эргүү болуп турсун ар дайым.